Мырзалиев, «Кубат» поэмасы боюнча көркөм окуу постановкасы. Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами! Айша, Айшеке, сөзүм бар. Кандай сөз? Неге келдиң? Эч качан келчү эмессиң бул убакта. Башталды кандуу согуш, кызыл кыргын. Жоо келди социализм өлкөсүнө. Кайсы жоо? Фашист Гитлер каракчыдай тымызын басып кирди эч сөз айтпай. Жоо жолун торош керек карап жатпай. Жигиттин миллети да мылтык атпай. Бул менден чын эстелик болсун. Кош, Кубат, аман эсен кайт. Аттуу полк Одессанын ар жагында 2 түн турду күтүп буйрук албай, экинчи эскадрон Кубат анда чыгыштан учуп жеткен турумтайдай саясы жетекчинин кызматында сагаттай күнү түнү иштейт тынбай. Жоокерге Сталиндин айткан сөзү. Маселе тура талда эки түрдүү, же жашоо, же өлүмгө моюн сунуу, же жеңүү кас душманды, же жеңилүү, же өрчүү өсүп тукум, же кырылуу. Өлмөк жок, өлтүрмөк бар катылганды, Кутузов Наполеонду кыйраткандай, көп туулган мекен эне баатырларды, жеңүүчү тууларынан сүрүү кандай. Күзгүдөй тунук биздин койгон максат, Лениндин улуу туусун бербей колдон, советтик түзүлүштү калуу сактап, көз артып алкын бузган ач көз жоодон. Жүктөлдү өтүп ары суу жагынан, түн катып чабуул жасоо Тирасполго. Максат бул жоонун бардык күчүн билүү, чалгындоо согуш менен от чечкендей. Оңойбу жоо катарын бузуп кирүү, жаңылсаң жок болгонун өрт өчкөндөй. Абадай, суудай керек сактык бизге, жүрөбүз түн ичинде алга карай. Уккула тыюу салам сүйлөшүүгө, абайлап бастыргыла кийин калбай. Эч кимин командасыз мылтык атпа, чекпегин тамекини эч бириңер. Кокустан душман туюп калган чакта солк эттирсин кара жерди дүбүртүңөр. Рота солго, рота алга. Кетириңиз. Жолдоштор, берилбесин бул жер жатка, уудан урмат Сталинге. Рус, өлбөйм десең колуңду көтөр. Кош деген бир сөз айтты кайран жигит. Мааниси жерде экенин көлдөй терең. Коштошту жолдор менен басып өткөн, коштошту жери менен өсүп өнгөн. Коштошту жаштар менен тең туш өскөн, коштошту эли менен баккан көргөн. Эл үчүн, жер үчүн. Кубат Жуматаев Кавказ фронтунда согушкан. Ал жетектеген рота 1941-жылы азыркы Чеченстандын Моздок районунда болгон салгылашууда фашисттик 15 танкка жана жүздөгөн жөө аскерге чабуул жасаган. 80ден ашуун душманды жана алардын 3 танкын жок кылган. 2 чабуулдун мизин кайтарып, 3-чү чабуулда өзүнө акыркы гранаталарды байлап, өзүн танк алдына таштаган. Кубат Жуматаев бригаданын командири Лучинскийге айткан акыркы докладында: «Ротанын баары курман болду, мен жалгыз калдым. Душманга тирүү колго түшпөйм. Суранычым, сый урмат менен менин сөөгүмдү жерге берип койгула», деп айткан. Кубат Жуматаевдин сөөгү Чеченстандагы Алпатова кыштагында жерге берилген.